Эмеси басып койдуңузбу? Басып койдум. Кана, мыналар тарт бизде биринчи, мыналар тартып туруп, мына балдар тартпа. Акырында тарт. Эле тартып койдум да. Мыналар биринчи түшүр. Мына сууну, мынаны, Мына жер. Крандарды түшүр. Ооба, катышы. Ооба. Анан өзүң арак турасың, мен сүйлөйм. Сүйлөй берем. Сүйлөй берем. Майли, урматтуу элим, мынабу элибиз биргелешип, мына жаштарыбыз 2 километр аралыктан тоонун булагын тартып келди, айылыбызга киргизип алдык. Ушуга чейин элибиз мына сайдан суу ичип, арыктан суу ичип, ич оору, баш оору, көз оору дегендер болуп атты эле. Мына, Кудай буюрса, таза булактын суусун ичип, элибиз оорубай, сыркабай, тени сак жаштар, балдар өссүн. А ушу сууну чыгарган балдарга дагы рахмат айтам. Өмүрлүү болгула, балдар, суудай өмүрүбүз узун болсун эли журтубуздун. Мынау келип аткан, башыбызга түшүп турган оор кыйынчылык, жаман илдет тоо таштарына өтүп кетсин. Ушул өкмөтүбүздүн өкмөт башчысы Эдилге да рахмат, ар кайсы жака проекттерин жазып, ушундай эмелерди элине ушундай нерселерди инвестиция тартканына айыл өкмөтү Эдил Инашевка дагы эл ыраазычылык айтат. Ушул аксакалдардан да сүйлөп койсун. Оомина, ушу менен балдарыбыз оорубасын, сыркабасын. Ушу суубуз Суудай убактылуу өмүрлүү суу болсун. Көп ушул жерден таза суу, Оомин, таза суу. убактылуу суу болсун. Болду. Болду. Болду.